Салам, достор! Бүгүн силер менен мен, Айка, жана кайрадан Эрма. Ассалам алейкум, достор! Силер менен мен, Эрма. Достор, бүгүнкү видеодо «Колесо фортунада» Томсон менен Жеростенкага жаңы скин чыгыптыр. Хотя бы экөөнүн бирөөсүн түшүргөнгө аракет кылабыз. Эгерде экөө тең түшүп калган болсо, аябай сонун болот. Бүгүнкү видео аябай кызыктуу болду, ошондуктан видеонун аягына чейин көрөбүз. Каналга катталып, видеого лайк басканды унутпагыла. Описанияда Эрмандын каналы да болот, кирип каттала кетебиз. Анда эмесе видеону баштадык. Эгерде силер донат кылганды билбесеңер же жаныңарда терминал жок болсо, экранда турган WhatsApp номерге жазсаңар, единицага алмаз салып берет. Мен өзүм лично 100% гарантия берем. Единицага алмаз салам дегендер жазгыла. Достор, анда эмесе джекпотко кирели. Джекпотто, «Колесо фортунада» Томсонго жаңы скин чыгыптыр. Жаңы скинди түшүргөнү, ушул Томсонду түшүргөнү аракет кылабыз. Эми биз азыр эки керек эмес буюмду алып салышыбыз керек. Бул мага керек анткени бул жок. Бул лутбоксто жакшы набор бар экен, буну калтырып коем. Бул лутбоксто көп эле менде бар, анан калганын баарын дешевка деп айтсам болот, ошондуктан буну алып салабыз. Муну да түшүргөнгө аракет кылып көрөбүз, түшсө жакшы болот. Бул лутбоксто сибаину менде бар, калганын баары тоже дешевка, муну да калтырабыз. Бул лутбоксто пляжный купальник деген набор бар экен, буну да калтырабыз, анткени жай сезону жакындап келатат. Буну да калтырабыз. Так, бул менде бар экен, бул набор бар экен, бирок бул набор жок экен, ошондуктан буну да калтырабыз. Анда, достор, ушул лутбоксту алып салабыз. Эми, достор, биздин биринчи попыткабызды баштайбыз. Биринчи попытка, достор, тогуз алмазга экен. Кана эмесе баштадык. О, достор, бизге Достор, Айканын ооматы өтө көп экен. Биринчи попыткада сразу эле Черестенканы түшүрүп алды. Достор, бул өтө мыкты деген сөз. Анда эмесе экинчи попыткасына басып көр. Экинчи попыткасында эмнени түшүрүп аласың, көрөбүз. Достор, мен аябай сүйүнүп атам. Мен өмүрүмдө биринчи жолу биринчи попыткадан эле түшүрүп алганмын. Анда эмесе экинчи попыткабызды 49 алмазга баштадык. Экинчи попыткага, достор, ботинка түштү. Ботинка деле нормальный, аны калтыра. Эми, достор, үчүнчү попыткабыз. Үчүнчү попытка 99 алмазга экен. Үчүнчү попыткада түшөт деген үмүттө болобуз. Кана, достор, бизге верх түштү, ошол эле скиндин верхи, ал деле жакшы. Эми, достор, үч попытка кылдык. Үч попыткада биринчи попыткасында Черестенко түшүрдүк, ботинка жана ошол ботинканын верхин түшүрүп алдык. Эми, Эрма, сен любой тактикаң менен аракет кылып көрөлү. Кандай тактиканы айтасың? Анда эмесе мен тактиканы айтайын. Азыр рейтингге кой, бияктан рейтингге коесуң дагы, бир эмоция жасап, сразу кирип бас. Эми джекпотко кирип басып көр. Достор, джекпотко кирип, «Колесо фортунадан» төртүнчү попыткабызды баштайбыз. Төртүнчү попыткабыз 199 алмазга экен. Кана эмесе төртүнчү попыткабызды баштадык. Достор, бизге ошол эле скиндин шымы түштү. Бул төртүнчү попытка болчу. Эми бешинчи попыткабыз. Бешинчи попыткада давай мындай кыласың. Бешинчи попытка, ушул жерде өзүң каалаган тактикаларың менен түшүрүшкө аракет кыл. Эгерде ушул попыткада Томпсонду түшүрүп алган болсоң, мен сага 500 алмазга. Каалаган подаркаңды жөнөтөм, өзүң каалаган подарка 500 алмазга. Эгерде түшүрө албай калсаң, эчтеке жөнөтпөйм. Давай, өзүң аракет кыл. Ошондо сен мага азыр ушул попыткада Томсонду түшүрүп алсам, мага любой белек берем дейсиңби? 500 алмазга эмне келсе, өзүң каалаган подаркаңды жөнөтөм. Анда 500 алмаз салып бер. 500 алмаз болсо, өзүң каалаган 500 алмазга эмне келсе саласыңбы? Короче, салып берем. Танда подарка десең, полный. Макул, достор, бизге ушундай сонун бир шанс келди. Ушул азыр ушул попыткада биз Томсон түшүрүп алсак, Эрма бизге 500 алмазга любой подарок алып берет экен. Ошондуктан, достор, түшүргөнү аракет кылалы. Мен кандай тактика колдонсом? Персонаж алмаштырып көрөйүн. Персонажды Алокко коелу. Алокко коюп туруп, кана эми джекпоттон, колесо фортунадан түшүргөнгө аракет кылабыз. Достор, ушул тактика менен түшүш керек, анткени Эрма мага сөз берди, 500 алмазга любой подарок алып берем деди. Анда эмесе баштадык. Блин, достор, түшпөй калды, Томсон түшпөй калды. Достор, бул түшпөй калды. Бул деген менин өзүмдүн ооматым. 500 алмаз өзүмдө калды, 500 алмаз эчтеке жөн. Достор, биз беш попытка басып көрдүк, беш попыткада тең түшпөдү, только через стенку түшүрө алдык. Алтынчы попытка 499 алмазга экен, бирок бизде 269 эле алмаз калды. Ошого байланыштуу ледяной драконду да басып көрөбүз. Бул жерде 9 алмазга экен. Биринчи попыткабыз. Биринчи попыткабыз. Так, эми, достор, биздин экинчи попыткабыз 19 алмаз. Экинчи попыткага лутбокс түштү. Эми үчүнчү попытка 49 алмаз. 49 алмазга алмазный купон түштү. Эми биздин төртүнчү попыткабыз 99 алмаз. Төртүнчү попыткада же ледяной дракон, же Сибаинунун скин түшөт деген аракеттебиз. Биздин төртүнчү попыткабыз. Төртүнчү попыткада да түшпөдү. Достор, биздин бешинчи попыткабыз 199 алмазга экен, бирок бизде 93 эле алмаз калды. Бизде алмаз жетпей калат экен. Самое главное, достор, биз хотя бы бирөөнү түшүрүп алдык. Бул через стенка, ошол да жакшы. Бүгүнкү видеону ошону менен аяктайбыз. Бүгүн силер менен Эрма жана мен, Айка, болдум. Кийинки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыз. Девочка Айко, Айко, она любит только кайфу, кайфу. Она девочка как Ламбу, Ламбу. Маған как-то все равно, все равно. Моя девочка Айко, Айко, она любит только кайфу, кайфу. Она девочка как Ламбу, Ламбу. Маған как-то все равно, все равно.